Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн мына ушул, мына, туугандар, беш кашка дончак. Азыр тай боюнча дагы маалымат беребиз. Мына, тайды өзүңөр көрүп тургандай, арык, азыр акыбалы өтө арык. Узундуктары, моюндун узундуктары жакшы. Буттары таза, таза келген, шишиктери жок алды артында. Сөөктөрү боркоюп билинип турат. Тай арыгыраак, талаада жүрдү. Тайдын толук көрүнүшү, сөөктөрү жакшы. Кабактары. Тайды болгону багып, эттеп койсоң. Тайдын толук көрүнүшү. Туяктарын көрсөтүп коеюн жакындатып. Мына. Туяктары, алдыңкы туяктары. Баазын деле жеңил коебуз дейт, туугандар. Баазы жеңил келиптир, жеңил коюшат экен. Кашказын көрдүңөр. Кашказы. Баазы 65 000 экен, туугандар. Номерлерин калтырабыз. Бул тайды алып жакшы бакса, жакшы нерсе. Этин жакшы кылыш керек, жемден бериш керек аябастан. Чатка аяктар, арка жактар. Номерлери калтырабыз. Тайдын ээсинин номерге байланышып, чалып, туугандар, сүйлөшүп, соодалашсаңар болот, туугандар. Контакттарды алдын описанияга калтырабыз. Дончакты көрдүңөр, туугандар. Толук көрүнүшү ушул.